Жаз келгенде жадырап, жашыл тартат сан жагым, күтөө берем келсе деп, уу жеңиш майрамын. Чоң атама кубандым, чоң майрамга каманган, көкүрөгүн толтуруп, көп медалин тагынган. Желбиреп желге байрагы, желемне майдын майрамы. Шакылдап көөнүн комуздун жаш кары жапырт жайлары. Беришип тесте гүлдөрдү, майрамдай бүттүнү элдери. Май, тынчтык, эмгек, достук деп жаңырып чыгат үндөрү. Күлкүр намалдарды артуат шаңы майрамдын тынчтыктын көгүчкөндөрү жер шаарын тыңбай айлансын. Бизди көгөн бул жеңиш катар согуш кайгынан өрт ичинде жааган аталардын канынан билүүгө ак бегиз, билүүгө алган өрт ичинде жааган аталардын канынан билүүгө ак бегиз, билүүгө алган бизди коргоп аталар кечкендиги жана. Тарык биле тарык кайта төткөндү, жер буркурап элдин каны төккөндү. Ошол согуш ошол 4 жыл кайгылуу кырчын жанды кыяматтан өткөрдү. Мына ушулар шегит кеткен билебиз, өлсө дагы үмүт күтүп жүрөбүз. Аттарынын ар бир тамгаларына таазим кылып башыбызды ийебиз.